Бир күн деп китеп чыгардың, калкыңдын алып батасын. Буйрусаң, үйлөнүп алган соң 1000 түн деп китеп жасасың. Ошого чейин, буйрусаң, амандыгың тилеймин. Мен сени кыйын деп анандой билемин, мен сени жакшыдой сүйөмүн. Сагың аппак болот дайыма колдогон жакта тилегим. Эмиң ардактуу иним Акбарым, дал ушундай мыкты болсо экен калкыңа мына жазганың. Уланта бергин улуунун урпакка берген дастанын. Сенин даң Ырыскулов Акбардай ырдап жүрүп карысын аппак болуп чачтарың. Өзгөчөң акын аталып, өзүңдүн өзүң таптагын. 25 жашта курагың, азыр жаза турган убагың, акындардын баарынан аша турган убагың, поэзия жагынан спидометри 180 баса турган убагың. Агыскының ар качан ырларыңдын булагын. Бүгүнкү сенин кечеңде кубангансыптой турамын. Элден алып ак бата, дагы дагы китеп жаз, кой десе болбой күчөп жаз, үзүлгөнүн улап жаз, жыртылганын бүтөп жаз, ийгиликке жеткирип, ийрейгенин түзөп жаз, олуядай көрүп жаз, Осмонкулдай төгүп жаз, чортамандарды какшаткан чоң курсактарды сөгүп жаз, атакеңди мактап жаз, апакеңди өбүп жаз, Эсениндей ыйлап жаз, Эсенгулдай жыйнак жаз, Кыялбектей ырдап жаз, Шайлообектей сындап жаз, формуласын сүйүүнүн бирок бойдок кезде кылдат жаз. Үйлөнгөндөн кийин билесиң, анан үйлөнүп алып жыргап жаз. Анатайдай накта жаз, Надырбектей кашка жаз, барактарың жок калсаң, отура калып ташка жаз. Өзүңдөй кыйын акынды анча мынча кенийгең алмашпаймын башка баш. Аксай арпа деген бар, ат башыга барып жаз, ак кымызын алып жаз, чеч төбөгө жатып жаз, чердин баарын жазып жаз, кынданын белин ашып жаз, тиги Кытайдан бери казып жаз, Баткендин гүлүн жыттап жаз, Сулайман тоодон уктап жаз, Ысык көлдү күтүп жаз, ысып кетсең түшүп жаз, ылдый өйдө сүзүп жаз, жан дүйнөң ысып баратса, тиги жайлоого барып үшүп жаз. Жазгындагы жаза бер, мына ороңдогон чоңду жаз, оңолбогон жолду жаз, өрүмү жок кызды жаз, көмүрү жок кышты жаз, кечигип келген жазды жаз, кечикпей өзүң жакшы жаз. Ток этер жерин айтканда ырларың менен мас кылып, ырларың менен башты жаз. Негизиң урпактардын баарысың укмуштай болгон ырыңды урмат кылып жаттасын, ырларыңдын баарысын угарман көрөрмандарың азамат деп той тактасын, жазылган ырларыңдын баарысын периштелер мактасын, ырларыңдын эч качан албарстылар баспасын. Элге жуткан ыр жазсаң, демек, эл сүйгөн улуу жактасың. Эми мен ток этер жерин айтайын, толук кыйын акынсың, сени тобокел Кудай сактасын.